Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Биз үйдө группа менен онлайн сабакты өтүп атабыз. Мен сиздерге видео түрүндө эле жөнөтөйүн деп атам. Бул предмет, мына, геоморфологияны алсак, биринчи курс географияга. Бул предмет жумасына лекциясы бир жолу болот. Понедельник күнү 17синде балдар менен лекцияны бергенмин, кечээки понедельникте дагы бердим. Практикалар боюнча дагы тапшырмаларды берип атабыз. Азыр, мына, кайтарым байланыштар боюнча, мына, Кыялбек кыз Айтурган азыр онлайнда отурат. Бул кыз менен бир жолу жазды. Бул, мына, Полотова Асель алты жолу жазып атат СМС. Дагы Эмилбек кызы Бактияна дагы. Мына, Аселди ала турган болсок, мына, кайтарым байланыштарыбыз 17синде болгон. Анда балдар менен сүйлөшкөн, түшүнбөгөн суроолоруну берген. Ошондой эле картография предмети дагы ушул биринчи курстарга кирет. Мындан дагы лекциялар берилип атат. Мына, 24сүндө дагы кайтарым байланыш болду балдар менен. Мына, 24ү баардыгы. Ошентип биз үйдө балдар менен онлайн сабакты өтүп атабыз. Бүгүн бизде практикалык сабак мындай болуп, стендтерге кирип, практикаларын айтып, берилген тапшырмаларга жооп берип жатышат. Ал жерде биз суроолорду бергенбиз, ошол суроолорго жооп кылып, өздөрүнүн жоопторун берип, жөнөтүп жиберип жатышат. Ар бир группадан кирип, активдүү катышып, берген суроолорго толук жооп берип, аракет кылып жатышат.